Rami Sporat, bir iki şilteye geldin sen şöyle. Kamandan maşık duruşu. Ayet konu sen. Kanday taktika ne kadar ağız deyip çıktın herhalde. Tavuz öyle çıkamız. Ne için de? Sen öyle, hoş kamandasın. Öyle olmamız. Valla, İlyas, mingine çatma. Şu, akırkı kança yıldan beri bilmeyim şu. Çimpiyonatta o şu, bizim birinci orunda. Ne mi, o neydi? Jalpı, Sarıözün çüyü bir otbay var. Эме жаш оюндар болду. 2021-жылкы. Что это? Элка чемпионат. Өзгөрүп келесиңер да. Чүй чогулса. Бар командалар өлтүрүп чүй команда түзөт да. А клубный формат болгондо балдар. Баш команда. Үчтү балдар бар, бөлөк команда бар. Үчтүчү балдар. Негизи жалпы сандар. Бардык көгөрүшүлөрдү. Да, мадам, чүй. Бүгүнкү майрамдар менен куттайм. Сарыөзөн көрмандарына ошо өткөндө урматтуу жигиттер, сүрөттөп алган. Келе тизилбегиле. Бүгүн сүрөттөп алабыз. Жыйынтыгын чыгарайлы. Бардык. Чүй, келе. Жакшылыктар эле болсун. А негизи кандай бул Оштон? Анас командалар менен тизилбегиле. Эмнесине кооптонуп аттыңар эле? Көрдүңөр да, Талас менен оюнунда. Ош менен ойногондо эми биз жа, жигиттер беле өзгөчө басып Манаска. Манаска эки оюнчуну байладык. Эки оюнчу алмаш алмак ушул байлап атышты. Оюн ойдо болуп жүрдү. Мына ортодо Кубаныч. Асхаттын колу жүрдү. Общий команданын колу жүрдү да кыскасы. Көбү айтып атышат ушу эмени чүйдө. Кубантайдын жанына ортого дагы бир бала керек болчу деп. Силер атайын ушундай деп чечтиңерби? Жалгыз Кубантайды коюп. Негизи башында составта Нурдин деген бала бар болчу. Ооба, Бишкекте. Анан Бишкекте. Ал бала өз калоосу менен отказ бергенден кийин анын ордуна Зайчтан күчтөлүп келип да. Ортого алалы деп. Ортону Кубантай келе жатат деп. Сенде жакшысыңбы? Ойлогондой эле отуруп да анда. Бар ойлогондой. Эгерде ош биринчи улак салып кеткенде эмне болот эле? Ушундай эле болмок. Кайра эле. Биякта эң негизгиси Манасты байлап турушуңар да, э? Ооба, Манас эми бүгүнкү күндө чын айтканда кыйындык эле. Аттары жигиттер болгон, жөөчүлөр бек коюп берди бул жээкке. Баласы ким кимге табыштады анда? Коргоочулар. Эми оюндан эле көрдүңөр да. Лазо. Основной байлаган ушу. Жас байлады. Ошондон кийин уже бири бирине өткөрүп берип аттык киши. Кандай эми чүйдүн көрмандар? Эки капталга алдыга өтпөгөн болот. Көрмандар? Колдоп келген көрмандарга чүйдүн. Эми биз өзүбүздүн жерибизде ойнотту да чемпионат. Биринчи акыркы 18-нчи жылы Ошто өткөн, 19-нчи жылы көчүп кичи көчмөндөр Таласта болду. Анан бизде ойнотуп атпайбы. Сөзсүз түрдө эми чүйдүн көрмандар көбүрөөк болду ойлойм да. Күйөндөр көрмандардын колдоосу да абдан бизге күч болду да. Ошо көрмандардын колдоосу менен да балдарга дух болду. Кичине кылчында да стены эме дома стены тоже помогает дегендей ошол да жардам берди го деп. Жеңиш кут болсун командан машыктыруучусу үчүн.